Бейиш нуру. Ыйык Куран күн өткөн сайын адамзатты таң калтырып келет. Албетте, Аллахтын сөзү, адамзат жашоосунун системасы болгон бул өкүм таң калтырбай койбойт да. Бүгүн Курандан дагы бир илимий логикалык керемет аятка карап көрөлү. Тоха сүрөсүнүн 53-аятында Аллах Таала мындай деп айтууда. Кийин биз аны менен ар түрдүү өсүмдүктөрдү чыгардык. Ал эми Рад сүрөсүнүн 3-аятында болсо, жер бетине ар түрдүү мөмөлөрдөн 2 жуптан жаратты деп айтылууда. Бул аяттар өсүмдүктөрдүн түгөйлөрү менен жаратылгандыгын айтууда. Башкача айтканда, өсүмдүктөрдүн да эркеги анан ургаачысы болот экен. Аяттын кыргызча маанисине караганда бул маани толук чыкпагандай көрүнүшү мүмкүн. Келиңиздер, арабча маанисине карап көрөлү. Аятта айтылган азвач жана заужайни сөздөрү зауч сөзүнөн келип чыгат. Зауч сөзү түгөй, түр, шерик, күйөөсү, аялы деген сыяктуу маанилерге келет. Ал эми азвач болсо көптүк мааниде түгөйлөр деген мааниде колдонулат. Заужайни сөзү да көптүк мааниде колдонулат, бирок заужайни эки түгөйгө гана карата айтылат. Тоха сүрөсүндө ар түрдүү деген мааниге келген азвач сөзү колдонулса, Рад сүрөсүндө эки жуп деген мааниге келген заужайни сөзү колдонулууда. Демек, бул эки аятта бир жагынан түрдүү өсүмдүктөрдү жараттык деп айтса, экинчи жагынан ошол түрдүү өсүмдүктөрдү эркек ургаачы кылып жараттык деп айтууда. Ооба, Куранда бир эле аяттын бир нече мааниси бар. Азыркы күндүн илими бул маселе тууралуу эмне дейт? Чын эле Куран айткандай, өсүмдүктөрдүн эркек ургаачысы болобу? Ооба, өсүмдүктөрдүн гүлүндө эркектик да ургаачылык да органдар болот. Бул гүл чаңчалары шамал аркылуу же аары сыяктуу жаныбарлар аркылуу энелик клеткага түшөт. Натыйжада мөмө пайда болот. Демек, Ыйык Куранда айтылгандай өсүмдүктөрдө да эркектик жана ургаачылык бар экен. Мынакей, бүгүн Курандын дагы бир кереметине күбө болдук. Убакыттын өтүшү менен улам жаңы ачылыштардын ишке ашуусу менен Курандын жаңы маанилери ачыкка чыгып жашарууда. Ой жүгүрткөн адам үчүн бул аяттар чынында таң калыштуу. Жогоруда айтылган Таха сүрөсүнүн 53-аятынан кийинки аятта Аллах Таала мындай деп айтат. Бул нерселерде акылдуу кишилер үчүн сабактар бар. Рисале Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш нуру.